Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кыргыз жердештерим! Мен Кыргызстандын жараны, Ош областынын Ноокат районунан болом. Ушул регистрациянын айынан үй алышка туура келип калды. Квартираларды издеп жүрүп, ютубтарды карап жүрүп, KG Недвижимость агенттигин көрүп калып, ал жака кайрылып, Самара Нарматовага, ошол Зульпия карындашымдын жардамы менен ушул үйгө жетишип отурабыз. Рахмат ушул кыздарга дагы, кылган иштериге рахмат. 22-январда кайрылдык. Февраль. Февралда, 22-февралда кайрылдык. 29. Анан биринчи бизге Росбанктан алып беребиз деп, кийин Одобрение келди. Одобрение келди. Андан кийин күттүк, Росбанк жоюлчу болуп калды. Анан мына кайсы Транскапитал менен кайсылайды алдык? Июльда Транскапиталдан Одобрение. одобрение алдык. Мына бүгүн 28-август, сделкабыз болду. Кудайга шүгүр, үйгө жетиштик. Рахмат сиздерге дагы чоң, ишениңиздер, келиңиздер деген үмүт болду, болбойт окшойт деп, кайра оюбуздан кайтсакпы деп, бирок баары бир ишендик, келдик, мына сделкага жеттик. Канча үй көрдүңүздөр? Ой, Биз дагы аябай көп үй көрдүк биз көп дагы. үй көрдүк. Көп үй көрдүк. Бул жакшы компания экен, KG Недвижимость. Катталгыла. Келиңиздер, алыңыздар. Келиңиздер, алыңыздар. Куттуктайм сиздерди. Рахмат чоң. Рахмат. Пачкамся. Кухня. Холодильник на месте. Так, санузел. Все на месте. Тут все на месте. Машинка на месте. Всё. Это, но это, идите сюда. Это от почтового ящика. Вот это я не знаю, они не помнят, от чего это. И вот здесь еще один ключ, вот этот, они тоже. 3 ай күтүп калдык. 3 айдан кийин биз дагы кабатыр болуп калдык, эмне кылат экенбиз, ойлонуп, болобу, болбойбу деп. Тааныштар айтып калды: «Силерди алдап кетти булар, калп эле Росбанк шылтоолоп силерди алдап кетти», — деп айтышты. Биз ишенбедик. Ишенбестен эле ушу Зулфия Бекчароева, Зулфия деген кыз менен байланышып турдук. Ал: «Ниетиңерди туура кылсаңар эле аласыңар», — деди. Биз ниетти туура кылып, акыры үйгө жетишип отурабыз. Азыр ключун алды. Канча үй көрдүңүздөр, Султан байке, ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Биз бир үйдү көрүп эле алдык сразу, биринчи үйдү көрүп. Неме, официально иштейсиңер, э? Ооба, официально иштейбиз. Атам, апам, мен үчөөбүз. Анан бул жакта баары бир канча жылдан бери жүрөбүз. Үй алайлы деп чечип, мына бүгүн үйлүү болуп отурабыз, Кудайга шүгүр, рахмат. Алып келип, эми бул жактын шарты дагы жакшы, жумуш, айлыктары да жакшы, чем бизге караганда Кыргызстанда. Ошого баары бир үйлүү болгон, өзүбүздүн үйүң башка. Квартираларда жашап көрдүк. Эми биздин квартираларда канча адам, бир комнатада канчадан адам жашайт, кыйналып. Мына эми мына өзүбүздүн үйүбүз болуп, кеңири жашаган күнгө жеттик, кудайга шүгүр. Султан байке, мындан мурун башка райондон үй карап жаттык, сиз үйдүн эмесине карадыңыз? Үйдүн квадратын карадык. Бир комнат болсо дагы алсак деп бир комнаттарды карадык эле, көп эле тар экен, бир комнат, квадраты аз экен. Кийин жакпастан, баасы туура келбей, акыры Балашихага келип караштырдык. Балашихадан ушу эки комнаттуу үйлүү болуп отур азыр. Ушул КЖ Недвижимостьтин кыздарыга рахмат, Зульфияга рахмат, ушунча жүгүрүп бизге алып берди. Самарага рахмат. Баардык иштин оңой иш жок дегендей, сделка дагы күттүк биз. Ошо сделканы эле күтүп калдык. Одобрение чыкканда бир 15 күндөй чыгып калды одобрение. Сделканы дагы 15 күндө чыктык. Бир айда алдык да, үйлүү болуп отурабыз. Ушул КЖ Недвижимостьке рахмат айтабыз. Анан төлөмдөр боюнча? Ушул убагында төлөп, убагында процентин жаап турсаң, Тезирээк тезирээк төлөгөнгө мүмкүнчүлүк бар экен. Сиздерди куттуктаймын, мекендештер. Дагы бир бактылуу кардарларыбыз турак жайлуу болду. Биздин компанияны тандап, аягына чейин биз менен калганыңыздар үчүн дагы рахмат айтам. Алган үйүңүздөр майлуу сүттүү үйлөрдөн болсун. Рахмат, кубаныч бата отурабыз биз. Куттуктайм. Рахмат.